Оюн кандай болду? Оюн жакшы, кудайга шүгүр, жакшы болду. Балдар, аттарыбыз травмалган жок. Аябай жакшы болду, жакшы, кызыктуу оюн болду. Сиздерге баягы биз күткөн оюнду тартып алып бердиңиздер да азырчы. Бул оюнду негизи биз финалда күткөнбүз. Оюн талаасы боюнча айтып бериңизчи. Оюн талаасы боюнча бир аз жер оорураак болуп калды. Жер оор болуп, бир аз аттарда бир аз көп эс алышы кыйыныраак болуп калды да. Анан улакта жерде көп жатып калды аттар, ошон үчүн көбүрөөк мындай көп оюнда эме болуп калды да, урунуп, бири бирине урунушуп калды. Ошо жер эле бир аз оор болуп калды, а так жакшы болду. Баягы Чүйдүн Кожомкул айыл өкмөтү сиздерге кандай атаандаш болуп берди? Булар аябай жакшы даярданып, жакшы экен, жакшы, аябай эле күчтүү соперник болду бизге. Аябай эле зорго көрдүңүздөр, алардын аттары аябай кечээ чабылып, жеңилдеп калыптыр. Аябай аттары да жакшы, биздин балдарды, биздин Нуржанды аябай эле кое бербей койду, кулак алды. Аттары да күчтүү экен, жакшы экен. Баягы мыкты курам чогулуптур. Ооба, жакшы. Анан айтсаңыз, сиз өзү бир ушул оюн бүткүчөктө эки жолу удаление га чыктыңыз. Баягы команданы артка тартып койдум деп ойлобойсузбу? Мен бирок баягы демейм, бирок ар удаление менин өзүмдүн жеке оюм, бирок баягы аты өзү белине салсам эле очорулуп кетти да. Бирок мындай мен капталдан койдум да, а мындай боковой унан келген жокмун, капталдан эле чабып, капталдан койгондо тиги кайрылган моментте кулап калды да. А негизи важно, ат өзү чарчап калыптыр да, ошондо бирок кулап калды, мен удаление чыгарып койду да. Бирок ат ошондо 3:4 Баягы болуп, командаңызды артка тартып койдум да, өзүм сал өкүнүп калдым ошол жерденчи. Жигиттер тараптан айтылган жокпу сизге? Эми жигиттер, жок, айтылган жок. Мен да бир жаман ойдо кылган жокмун да, ошо балдар ошо улакты абытка чыгарып берейин деген эле ойдо койгом да. Анан тигин ат кулап калып, ошо менен балдар да көрүп турат. Анан ошол жерден сүйлөшкөндө да, удаление кылбайлы, кандай удаление болсо, ошондой неме тияка ийгилик жаралып кетет деп эле баары ошондой чыкты экен. Жалпысынан могу айыл өкмөттөр оюндары сиздерге жагып атабы? Эми бизге аябай жакшы, ооба, жакты, аябай жакшы эле, жакшы жагып атат. Баягы айылдагы көрүнбөй жаткан таланттар келип, ушул жерден оюн көрсөтүп атат, э? Ооба, айылда эми айыл өкмөт дегенде жакшы болду да. Бизде азыр Ынтымак командасы бар да Таластачы, эң мыкты. Ошого бүт Талас элим бар, ошо Ынтымакка аттарын, балдарын төрт райондо дайындап берет. Айыл өкмөттө ошо мыкты бала, мыкты аттардын баарын ошол жака дайындашат. Анан могу айыл өкмөт дегенде жакшы болуп калды да бизге. Ошо айыл өкмөттө ошо Нуржандар менен бир болуп, жакшы болдук баарыбыз. Ошо менен айыл өкмөт деген биз үчүн жакшы болду. Эми бу да кайсы бир жылдары болот, кайсы жылдары болот, болбойт, бир Алла билет да. Ушул айыл өкмөттөр оюнундачы баягы буга чейин ойнобой жүргөн жигиттерден бир кайсы бир командадан бир жигиттердин оюндары жактыбы, сиздин эсиңизде калдыбы? Мен чынын айтсам, ошону точно мындай байкаган элебиз. Ошо кечээ ойнодук, кечээ бир Нардын балдары да аябай жакшы экен негизичи. Нардын балдары да ошо ортодон эле сал аксап калышты. Болбосо балдары да аябай эле жакшы экен да. Нардын балдары аябай жерге жакшы экен, жерингенде Нардын балдары жакты магачы. Ошо аттары эле один одинден болуп калды, болбосо аябай күчтүү экен Нардын. Анан алдыда сиздерди баягы жоопкерчиликтүү финал күтүп атат, э. Финалда атаандашыңыздар баягы Өзгөн районунун жигиттери дагы күчтүү экен, көрдүңүздөр, э. Бүгүн чоң эсеп менен утуп кетишти. Кандай даярдык менен келесиздер, кандай болот деп ойлойсуз? Кудай кааласа, акта деле жанагы Достукта чапкан Айбектер жүрөт, көп эле балдар жүрөт. Эми ошого карата өзүбүз дагы эңген балдарын бир айта албайм го. Ошо балдарын бир сыйра көрдүк, ким защита кылат, ким, ошого карата колдон келишинче аракет кылып, бир тактика түзүп чыгабыз. Эми Алла бир ооматын берип калса, ушу жеңишке баарыбызды насип кылсын эми ошо. Анан акыркы суроом болсун сизге. Эки жолу удаление га чыккан оюнчудан сурайынчы, калыстарга претензияңыз барбы? Жок, мен претензиям жок. Эми калыска претензия коюш болбойт го, эми калысты сыйлаш керек. Анан баягы ыйламыш болосуң да, эме чыгарбай койгой деген ой деле болуп калды да. Мен бирок негизинде экинчисинде өзүм бирок Айдаркан атын башка чапкан эмесмин, жалга чапкам да, ошо кулак жагынан чапкам, бирок ошондо чыгарып койду. Ошосунан эле мен сал бир аз неме болуп калдым, а бирок калыстарга менин эч нааразычылыгым жок, эч. Нааразычылыгыңыз жок, калыстар Жок. Так калыстан болуп. Так эле кылып берди. Эми калыс жок, кантип ойномок эле калыстар, алар деле оюн Жалпы жакшы. Республикалык федерацияга эмне айтасыз? Жалпыга айтканда, эми баягы кемчилик нерсе жок, эми анча мынчаларын кемчиликтерин оңдошсо эле болду. Сонун, жакшы уюштуруп берди, улактар деле стандарт кылып берип атат, колдон келишинче кылып атат. Мына кечээ балчык жерлердин баарына кум төгүп берип атат, кургактап эми. Колунан келишинче элге кызыктуу кылыш үчүн колунан келишинче кылып атат да. Кудай буюрса, мэрия баягы жаңы ипподромду салып беришсе, Эми федерация сонун кылып оюндарды өткөрүп турат. Ооба, ошо ипподромду бир аз оңдоп койсо эле, ошо суу жер, поля нетип болуп атыр да, ошо полялар. Ушул полянын баардыгын оңдогон федерация. Ооба. Республикалык федерация мынакей аркы бетине алыптарды тосуп берди, Ак Булак майданындай кылып, сонун кылып берди да, кумдарды төгүп берип атат. Ооба, кечээге караганда түндөп келип, таң атпай келип кум төгүшүптүр. Алла ыраазы болсун федерациягачы, кечээ балчык жерлердин баарына кум төгүп коюптур. Ооба, баягы эригенде, күн жылыганда суулардын баары чыгып атат, бирок төгүп, күнүгө оңдошот. Күнүгө оңдошуп атыр, жакшы, сонун. Рахмат сизге.